Салам, достор! Бүгүнкү проект Крогер Шоп деп аталат. Буга регистрация болуп, кантип иштеш керек экенин азыр мен сиздерге толугу менен көрсөтүп берем. Регистрация болуш үчүн бул жерге имейл жазабыз жана пароль түзүп, аны кайталап жазабыз. Андан кийин Телеграм атыбызды жазып, бул баскычты басып, регистрация болуп алабыз. Регистрация болуп алгандан кийин бизге мындай график чыгат. Бул дегенин түшүндүрүп берейин. Мисалы, VIP 1 тарифи 10 доллар турат, күнүмкү прибыли 2 доллар. VIP 2 тарифи 60 доллар турат, күнүмкү прибыль 12 доллар болуп саналат. Ушинтип, могул тарифтин баасы жана бул прибыли VIP 10го чейин бар. Азыр мен VIP 2 тарифин алам. Ал үчүн мен 60 доллар депозит жасашым керек. Депозитти биз могул жерден, «Речарг» деген жерден жасайбыз. Ушул жерде чыгып аткан бизге мына адреске USDT TRC20 которобуз. USDT TRC20 которгондон кийин экранды бир обновить этебиз. Экраныбыз бир обновление болгондон кийин бизге мынтип VIP 2 тарифи ачылат. Мындай заморозка болбой, могул жерибиз ачылат. Ушул ачылган жердин үстүнөн басабыз, кликать этип. Андан кийин бүгүнкү заданияны аткарабыз. Ал үчүн мына «Completed» дегенди басабыз. Ар бир катталган адамга 70 доллар бонус берилет. Аны сиздер мына «Мой» деген жерден көрсөңүздөр болот. Мына жерге 70 доллар бонус берилет. Плюс 60 доллар биз салдык, 130 болду, а 12 долларды биз прибыль кылып иштедик. Ошондо 142 бул жер чыгып атат. Эми ушул салынган акчаны бул жерден кайра прибылибизди чыгарсак болот. «Withdraw» басабыз. Прибыль чыгарыш үчүн бизге Трон адрес керек болот же USDT Трондун сетинде. Трон адрести Binance'дан алабыз. Binance'ка киребиз, кошелекко киребиз. Кошелекко кирип, спотовойдон USDT вывод кылып алабыз. Ушул жактан Трондун сетинен скопировать эттик. Эми ушул жерге Трон адресин коебуз. Ал эми бул жерге болсо 12 доллар деп жазабыз. Бул жерге болсо паролубузду жазып, «Confirm» баскычын басабыз. Басканда биздин баланс могу жер ноль болуп калыш керек. Мынакей, ноль болуп калды. Демек, вывод коюлду, акчабызды чыгардык. Бул «Финанс рекорд» деген жерден көрүүгө болот. Мына биздин салган акчабыз, бул бонус, бул болсо биздин чыгарган акчабыз. Ал эми «Тим» деген жерден реферальный ссылкабызды алууга болот жана главный экранга дагы главныйдан чыгарып алабыз. Бул компания тууралуу маалымат, Крогер деген. Мынакей, ушундай аябай чоң бир компания экен. Служба поддержкага жазгыңыздар келсе, могул жерден кайрылсаңыздар болот. Мисалы, мына ушунун Телеграмына жазып, суроолоруңуздар болсо, сурасаңыздар болот. Бул жерден ушу компания тууралуу маалымат ала аласыздар. Так, азыр болсо акчабыз түшкөн түшпөгөнүн текшерели. Мынакей, достор, акчасы түштү, 2 минуттан ичинде келип түштү. Баарыңыздарга ийгилик! Риск бар экенин унутпаңыздар бул проектте.